Здравствуйте, ребята! Начнем наш онлайн-урок. Доброе утро! Улыбнись скорее. И весь день сегодня будет веселее. Жаңы тема – кооптуу коноктор. Өтүлгөн теманы кайталоо. Жугуштуу оорулар. Адамдын организмине бактериялардын, вирустардын, грибоктордун жана башка паразиттердин кириши көптөгөн ооруларды жаратат. Жугуштуу инфекциялык оорулардын бир нече таралуу жолдору бар. Биринчи аба аркылуу, жөтөлүү, чүчкүрүү аркылуу жугат. Экинчи ашказан ичеги оорулары аркылуу жугат. Үчүнчү кээ бир оорулар булганган, колдон колго өткөн буюмдардан, акча аркылуу, адамдын жүз арчысы жана башкадан жугушу мүмкүн. Төртүнчү курт кумурскалар аркылуу да оорулар жугат. Мисалы ошол жугуштуу оорулардан биз коронавирус жөнүндө өткөнбүз. Силер билген коронавирус оорусунан сактануу үчүн адамдар көчөлөрдө беткап кийип жүрүшөт. Бул вирустун кантип, кандай жолдор менен жугаарын биз телевизордон көрүп жатабыз. Ошол вирус көзгө көрүнбөгөн майда бөлүкчө. Аны атайын аспап менен гана көрүшөт. Вирус биздин денебизге кирип кетсе, ооруп калабыз. Коронавирусту жуктуруп алган адам чөчкүрүп же оозунан чыккан чачырандылар аркылуу жугаарын баарыбыз билебиз. Мындан сырткары, ошол чачырандылар түшкөн буюмдарды кармап алып, андан соң микробтор жабышып калган колубуз менен бетибизди, оозу-мурдубузду жана көзүбүздү кармап алсак да вирусту жуктуруп алышыбыз мүмкүн. Аталган вирус мурундун жана ооздун ичиндеги челдүү кабыктын клеткаларына жармашып, биздин клеткаларыбызга окшошуп көбөйө баштайт. Кишинин оозу же мурундун ичине кирген соң, вирустун найза сыяктуу чыгып турган белоктору клеткалардын мембранасынан тешип өтөт. Ал эми мембранадан тешип өткөн соң вирус каалашынча көбөйө баштайт. Аз эле убакыт ичинде вирус өзүнөн өзү 10 000 же 100 000 эсе көбөйтүп коюшу мүмкүн. Көбөйгөн вирус тешип кирген клеткага батпай калган соң ошол клетканы бузуп жеп салат. Ошентип жанындагы клеткалар да жабыркай баштайт. Андан соң вирус кишинин денесиндеги майда түтүкчөлөрүнө өтүп кетет. Бул өпкөнүн жабыркашына алып барышы мүмкүн. Анын үстүнө вирус өткөн түтүктөр да шишип, дем кыстыга баштайт. Эгер вирус өпкөгө өтүп кетип, инфекция күчөп кетсе, эң коркунучтуусу ошондо башталат. Себеби бул пневмония деген оор илдет козгоп коюшу мүмкүн. Ошондуктан колубузду ысык суу менен самындап, жууп, тазалап турушубуз керек. Ысык суу менен самын вирусту өлтүрөт. Вирус көчөдө учуп жүргөндө биз үйдө китеп окуу менен күн өткөрсөк болот. Мына ошондо вирусту жок кылганга жардам беребиз. Балдар, силер ушул эрежени сактап жүрөсүңөрбү? Тема – кооптуу коноктор. Өзүңдү жана үйүңдү кооптуу коноктордон сактоонун эрежелери. Кооптуу коноктор башка адамдардан өзгөчө деле айырмаланышпайт. Тескерисинче алар сага өзгөчө сылык, боорукер, камкор болуп көрүнүшү мүмкүн. Алардын максаты сени алдап үйүңдү тоноо, сага жана сенин жакындарыңа зыян келтирүү. Балдар, ар дайым силер эсиңерден чыгарбай эстеп жүргүлө. Эч качан эшикти тааныбаган кишиге ачпа. Алар сени менен сылык сүйлөшүп, үйдө жалгыз экениңди билгиси келет. Эшик аркылуу эч ким менен сүйлөшпө, үйдө жалгыз экениңди билдирбе. Бейтааныш кишилер эмне деп алдаса да ишенбе. Эч качан аларды үйүңө киргизбе. Үйүңдүн эшигин ачууга аракет жасашса, эшиктин бекем жабылганын текшер. 102 номерин терип милиция кызматкерине болгон жагдайды түшүндүр. Ата-энеңе, кошуналарыңа чалып кабарла.
Терезеден өтүп бара жаткан адамдардан жардам сура. Кыйкыр. Эч качан үйүңдүн эшигин ачык таштаба.